Уйку биринчи жалкоолукка алып келет, акылдын кемишине алып келет, анан жалкоолукка алып келет. Ошонун себебинен могул үч нерсе сизди, субханалла, жок кылат. Мына уйку башталышы, бул үч оорусу. Бул адамдар эч качан ийгиликке жетпейт. Пайгамбарыбыз болсо эрте туруп, эрте жатканды жакшы көргөн. Пайгамбарыбыз «Эрте тургандарга береке бер» деп айткан. «Менин үммөтүмдүн таңына береке бер» деп дуа кылган пайгамбарыбыз. Эрте турган адамда береке бар. Эрте турган адам береке, анан эрте жатканда береке бар. Ден соолук соо болот, акыл эси ордо болот. Мына жанагындай бир дофамин, дагы бирдемкеден көптөгөн нерселер адамдын, субханалла, денесине толуп, эртеңки күнгө күч кубат берет. Ошону угуп атасыздарбы? Демек, эмнекен ушул нерседен колдон келсе тыйылыңыздар, колдон келсе, субханалла. Эми мындан кантип чыгабыз десе.